жаман жерге мен урум уна жылкылдайма. Бирок күлүктөргө колум барбайт командир. Кыргыздын жашоосу менен күнүмдүк тиричилигин чагылдырган кинотасмалар жакында Казакстанга жөнөтүлө турган болду. Астанада жакында өтө турган 13-чү эл аралык Евразия кинофестивалына 3 тасма катышат. Бул кинофестиваль Борбор Азиядагы ири кинофорум болуп эсептелет. Негизги сынакта Актанарым Кубаттын Кентавр тасмасы атсалышат. Кыска метраждуу тасмалар сынагында Акыйкат Аскаровдун Мелдеши көрсөтүлөт. Ал эми Тулпар улуттук киносыйлыгы үчүн Борбор Азия жана түрк тилдүү өлкөлөрдүн мыкты тасмасы номинациясында Руслан Акундун Апамды издеп тасмасы сынакка катышмакчы. Очень большое количество, да, фильмов. Сынакка жиберилген кинолорду таңдоо комиссиясы текшерип, болжол менен 2000-3000 кинонун ичинен 15-ин гана таңдап алат. Сынактын жообун күтүү режиссерлор үчүн абдан оор, бардыгы чыдамсыздык менен күтүшөт. Тасмасы кабыл алынганы жөнүндө кабар келгенде атактуу режиссерлор үчүн дагы кубанычтуу жаңылык. Кино тарттуу көп түшүктү жаратат. Бардык режиссерлор өз эмгектерин чет өлкөгө көрсөтүүнү каалашат. Бизде кыска метраждуу кино көп болсо дагы сынактарга катышпай, элге таанылбай калгандары арбын. Алардын ичинен суурулуп чыккандары кыргыздын намысын коргоп чет өлкөлөргө сынакка катышууда, дейт киносынчы Гүлбара Төлөмүшова. Кроме Астаны, да, вот сейчас участвуют в Корее. Астанада боло турган сынактан тышкары июнь айында Москвада Сейде кыска метраждуу фильми көрсөтүлгөн. Ал эми Казанда сентябрь айында Олжоо киносу көрсөтүлсө, Кореяга мектеп жашындагы жаш режиссерлор сынакка ат салышканы кетишти. Присматривай за ним. Хорошо. Я не тебе. Кыргызстан кыска метраждуу кинолорго абдан бай болуп эсептелинет. Анын ичинен Апамды издей киносу көрөрмандардын сүймөнчүлүгүнө ээ болуп келе жатат. Азыр өтүп жаткан элдерден Апамды издей киносу аларда кандай пикирди жаратканын сурап көрөлү. Эл оозунда бул кино чыкканда аябай катуу айтылды го негизи элечи. Анын тиги аткарган актерлор да жакшы аткарган да. Жакшы тартылган экен. Анын маанилик тарбиялык жагы да өтө жакшы. Балдарга коомчулукка тийгизгенге абдан пайдалуу. Мага абдан жакты. Кайталап көрүлү көрдүм. Эми дагы болсо дагы деле көрө беребиз да. Жакшы. Анда аябай таасир калтырган экенсиң. Жакшы. Мен аябай балдарга да айтам, өзүм балдарыма да айтам, пример болсо, пример кылыпчы. Аябай жакшы кино. Сынакка ат салышкан тасмалар учурда кинотеатрларда көрсөтүлүп жатат. Элдин айтымында бул фильмдер көрүүчүлөргө абдан жаккан. Кино сүйүүчүлөрдүн баары эле турмуштан алынган тасмалар көп болсо дешет. Руслан Акундун эмгеги көрүүчүлөргө өзгөчө таасир калтырып, бир эмес бир нече жолу көргөнүн айтышты. Демек заманга ылайык жакшы кинолор жарык көрсө, кинотеатрларда бош орун калбашы турган иш.